Мне буквально 10 секунд не хватило по моему проекту. Такое выступление я первый раз вижу. Очень индивидуальное выступление. Мне нужны ваши деньги, ваши инвестиции. Она, короче, просто хочет нас заинтриговать. Меня не пригласили, я бы хотел вот выступить. Я заслужил это, я думаю. Себя не продал, да? Ет анан камыр керек, ет, камыр ет. Но при этом, если один мяч упадет на пол, они начинают заново. Она заставила нас открыть второй сезон. 3 самых лучших кто у вас? Реалити-шоу «Бизнес Экулята» по понедельникам в 22:15 на КТРК. Салам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Байкуш сериалы качан чыгат деген бизде суроолор аябай көп чыгып атат. Албетте чыдаңыздар, себеп дегенде бардык сюрприздер алдыда болгону гана бүгүн эмне кылалы дедик. Биздин башка актерлорубуз менен биргеликте сериалдын эң кызыктуу учурларын айтып беребиз. Көрөрмандарыбыз аябай эле көп, сериалга ошонун баарына кызык болуш керек деген ойдобуз. Андыктан убакытты кенен алыңыздар, отуруңуздар, Байкуш сериалынын кадр артындагы эң кызыктуу учурларын силерге айтып бермекчибиз. Андыктан каналга катталып коюңуздар, себеп дегенде көбүңүз катталып айтасыздар дагы деле. Анан сөзсүз түрдө сиздерге өзүңүздөргө кайсы эпизод жакканын ылдыйга жазып берсеңиздер болот. Биз болсо баштадык. То есть дети, семья, это само собой, но творческим особенно хочется, чтобы после нас остался какой-то след. И ушел Шнеке экспериментальный проект, он может так и пройти, в принципе, если только мы не постараемся и сделаем его уникальным, каким-то хорошим, запоминающимся. И буйырса барыздың қолымыздан ушул нерсе келет. Всей съемочной группе, всем актерам желаю счастья. Кандай жардамдар керек болсо биз келип, всегда мы с Эльдосом, с Нурсултаном силерге ийгиликтер каалайбыз. Буюрса бир мындай качевый сериал болсун деп үмүттөнөбүз. Качественный аласың, бери келчи. Келиш керек да якында. Haydi geçin sen birer burada. Эми уйкусуз түндөр, үй бүлө менен кыргызышкан күндөр, жигиттер менен ну жаным подожди, я же тут снимаюсь деген сөздөр официалдуу түрдө ачык деп жарыяланат. Так что ноябрдын 24-үнө чейин жаман түшүңөргө мен кирейин. Каякта жүрөсүң деп атасың деп. Жакшы түшүнө мен кирейин, а? Жакшы түшүнө сен кел. Аселдин. Алгач сериал эмне болуп башталып кетти? Сериалды баштаганыбызга Фрунзе ТВ, бул Фрунзе ТВ деген канал сериал башталганга чейин, по-моему, жарым жыл мурда ачылып, чоң суроо деген долбоор, анан общение печенье деген эле долбоорубуз бар болчу. Анан ошол кезде Нурсултан экөөбүз түшүнүп турганбыз, мындай бирдемке керек, проект керек, чоңураак, чтобы чоң аудиторияга чыгыш керек деп. Бирок бизде тыйыныбыз жок болчу. Ачык айтканда эчтеке жок. Анан колдоо издеп Нурлан Мирзаматов деген байкебиз бар. Ошол байкебизге кайрылып, ушундай бир жакшы идеябыз бар. Жакшы сценарий болгон атат. Кичинекей болсо да бюджет бөлүп бергилечи дегенсе байке бизди колдоп койду. Чоң рахмат байкебизге, себеп дегенде азыркы учурда ачык айтканда бир жакшы бир долбоор кылам, анан тинтемсең эч кимден деле тыйын чыкпайт. Ошон үчүн көпчүлүк долбоорлорубуз биз өзүбүздүн каражатка тартабыз. Бул долбоор колдонулуп кетти и ачык айтканда вообще ойдо жок жерден, күтүүсүз жерден эле башталып кетти. Ачык айтсам азыр таң калып турсуңар, по-моему, тартабыз деген ой келгенден баштап, съемканын биринчи кадрлар тартылып баштаганга чейин 7 күнгө даярданганбыз. Бизге күтүүсүз жерден эле ушундай бир байкелерге сунуштап калдык, алар макулдугун берип калды. Негизи биз бирөөнүн сунуштарынын алдында жообун билебиз да, жок дейт да, колдобойбуз дейт. Себеп дегенде акча жагына келгенде эле бизди колдобой калышат. Анан айтып көрсөк эле байкелер колдоп калышты. Анан тартканга туура келип калды. Мына азыр тартабыз деп ошол убакыттан баштап скелетин айтып берсек эле, Элдос негизи даже скелеттин жарымы жок болчу да. Анан Элдос тиги байкелердин алдында отуруп алып айтып берип атат. Ошол жактан мен Элдосту карасам, походу сочинять этип атат да. Мен бери карап күлкүм келет негизичи. Анан ошентип атат, аты эмне деди, эменинчи сериалдын аты эмне десе, туруп Байкуш десе мен таң калып эле туруп калдым. Негизи Байкуш деген ат ошол жактан эле тиги жанагы бизди колдогон байкелер сураганда пайда болгон да. Биринчи эле актрисаны такташ керек болду. Актриса болгондо мен Ажанды көңүр билбейсиңер, бирок биз убагында КВН ойноп жүргөндө кичинекей кыз болчу, кийинчерээк бир Инстаграмдан байкап калдым, чоң эле кыз болуп, уже чоңоюп, татынакай болуп калыптыр. Анан
Айжанды сразу эске түшүп да чалып көрдүм. Айжан кандайсың, жакшысыңбы? Кел сүйлөшөлү. Келип ушундай идея бар, сериал тарталып атабыз, сени башка ролго бекитебиз десек, сразу давай деди. Расчет кандай болду? Татынакай кыз керек болду, анан актерлук шеберчилиги жакшы. Бирок Айжан бул сериалда кандай бир актерлук шеберчилигин бир 20% көрсөтө алды го дейм, себеп дегенде аябай кыйналды. Меня зовут Айджан, не Бегимай, но я снимаюсь в сериале «Байкуш» в главной женской роли. Сейчас мы вам расскажем о том, как нам было тяжело на съемках иногда, о том, как это все снималось и какие позитивные эмоции мы все-таки пережили. Каарман табыш кыйыныраак болуп калды, себеп дегенде биз тамашада ойноп жүргөндө толтура актерлук шеберчилиги жакшы балдардын баарын анализ кылып, караштырып, кимди бекитсек, ким болот деп аткан учурда что-то ойго көп деле келбеген эмес экен. Анан кийин Миң жылкы менен тойдон көрүшүп калдык. Как раз сериал башталайын деп калганда, сен эмне кылып жүрөсүң? Бош элемин. Сериалга тартылганга жылайнаң барбы? Бар деп. Менимче эң бул сериалдын чоң плюсу Миң жылкы болуш керек, себеп дегенде башталды дегенден баштап акыркы күнгө чейин съемка гилтейген чамаданын көтөрүп алып, ичине кийимдери менен биз менен кошо жашады. Көп жумуш бүтүрүштү и эң башкысы өзүнүн ролун татыктуу аткарып берди окшойт. Салам, менин атым Миң жылкы. Көпчүлүк үчүн жооп берип кетейин. Ысык көл облусуна караштуу Балык шаарында төрөлүп чоңоюп өскөм. 95-жылкымын, 26 жашка келем буюрса. 5 бир тууганмын, эң күчүсүмүн. Работаю в архитектурной компании, и мне было сложно во время съемок из-за работы. Мои родители немного строгие, и поэтому из-за этого тоже были сложности. Возможно, серии выходят немного поздно из-за меня, потому что не успевают снять. Мен негизи бул сериалда, по-моему, ойнобойт болчумун изначально эле. Негизи элестетиш боюнча. Себеби сценарийден сырткары менин оюмда административдик жумуштарда турат, аны таап келиш керек, муну таап келиш керек, мынча адам керек болуп атат, анча адам тартыла коюш керек деген сыяктуу маселелер көбүнчө чыгат. Тартылбайбыз деп, мен тартылбайт болчу, Нурсултан тартылбайт болчу, и деги эле могу биздин съемочный команда булга ролдорго кийлигишпейт болчу. Да, тут осталось только это, как ты заводишь его, мокрый. И все, там Рейджа должна просто сказать, что, блин, я не хочу на это свадьбу. Дойган қалышмайсың бро. Что? Не деп? Ты үйлөнүп алып та башка карачы. Сиз барыңа чыгып кеткенде күбөсүн таратчы. Тойдон қалышмайсың, ушта отун таппай даш неге деп. Какая была пара? Да, мне позвонил Эльдос Беке. Он мне сказал, нужно поговорить. Вот, насчет сериала. Ну, я, если честно, не думала, что я буду сниматься в сериале. Эльдос мырза келип, ушундай сериал тартып атабыз. Ошого сени көрүп атабыз деди эле. Мен бир ишенип ушундай болгон да. Анан бир күнү башталды сериал. Башталгандан кийин баягы адаттагыдай эле ишенбей аттым. Себеп дегенде жашоомдо биринчи жолу башка роль болуп атат да. Анан ишене албай, коркуп, сериал чыккан күнгө чейин, эң биринчи сериал чыккан күнгө чейин мен коркуп жүрдүм да. Анан биринчи сериал чыкканда мен көрдүм. Көргөндөн кийин кол калтырап бир аз. Эл эмне дейт? Окшошобу, окшошпойбу, эмне болот? Кандай болот деп атып анан чыкканда комментарийлерди окуп атып, элдин пикирлерин окуп атып, кичине шүгүр дедим. КВН вообще на меня повлиял полностью. Раньше я была неуверенной в себе, я была закомплексованной. И когда-то я увидела впервые, я пошла на КВН с подругой, и тогда я поняла, вот я хочу тоже выступать. Я маме сказала об этом, и примерно на следующий год я попробовала. Это было КВН между классами. Обо мне сейчас общаюсь. Режиссер катары мен биринчи жумушум бул. Мурда эми скетч-шоу тартып жүргөм. Бул кино, сериал. Бул биринчи дебюттук жумуш десем болот. Бир ай тартылды. Бир ай тартылганда көп кызыктуу учурлар,
көбү менен таанышып, жаңы достор, жаңы бир жашоодогу бир боек, жаңы жакшы бир боектор болду десем болот да. Эң жаман жагы сериалда ортосунда эми бюджет бар, бюджетти биз тамакка эсептеппиз. Актерлорго эгер гонорар төлөнбөсө, анан моундай звукорежиссер, оператордун, башкалардын гонорарын чыгарганда в принципе жакшы эле болот аткан болчу. Бирок жана силер көргөн биз жашаган кичинекей эле комната. Биз жашаган, анан Айжан жашаган комнатаны базарга барып майда үчтөлөрдү алып элетабыз, вроде бы. Анан толтура нерсе алгандай болдук, вроде бы. Где-то бир 40 миңден ашып кетип калды. Ошол нерсенин баарын алып келтирип комнатаны жасай баштаганда эчтеке жок да, мындай 5-6 жерге бирдемке коюп койгондой болуп калды эле. Ошол жерден бир шок болдум. Себеби ал нерсе бюджетте жок болчу. Биз общежитие кандай болсо, дал ошондой кылып көрсөтөбүз деген ойдо жүргөнбүз. Анан келип эле комнаталар көргөндө кичине оңдоп түзөп коюш керек экен. Анан кадрда бир мындай хитрость бар, яркий нерселер көп турса, кадр жакшы чыгат деген. Бир жерде кызыл, бир жерде жашыл, бир жерде сары кылып атып, ушинтип разнообразие кылганга аракет кылып атып, бир комнатаны жасап бүткөндөн кийин, ал жерде жашаган эки жигит эгер көрүп аткан болсо, силерге чоң рахмат. Биз күн түн ошол жерде жүрүп, байкуштар өздөрүнүн комнатасына өздөрү кире албай жүрүштү. Айжандар жашаган комната пустой болчу, эчтеке жок болчу. Ал жака баардык нерсени алып келип толтуруш бир топ чоң жумуш болуп кетти окшойт. Как бы приятно, когда родители смотрят сериал, когда люди, возможно, обращают внимание. Ну, не всегда, конечно. Ну, это какой-то опыт в своем роде. Я такого не пробовала. Максимум, что я снималась в КВН, когда были видосики. Вот. А такого полнометражного никогда не было. И это, оказывается, сложно. Намного сложнее. Потому что кто-то опоздает, в особенности я. Потом кто-то там не может доснять какой-то кадр. Из-за этого мы все ждем. Я опаздываю домой. Вот, из-за этого немного сложно. Но я думаю, этому нужно уделять максимум внимания. Возможно, жить этим, чтобы отдавать себя полностью съемкам. Вот. Если вы работаете, даже не думайте сниматься в фильме или в сериале. Мага жаккан жок жери эме. 4-үнчү серияда Бегим ай түшүп келет го. Түшүп келатканда мен эме деп айткан жерим жакпайт да. Билбейм, мен антип айтып көрбөсөм, жашоодо бир башкача болуп кетет экенсиң да көргөндөчү. Мен өмүр бою сүйүүгө даярмын деп элем, ушундай бир жери бар. Ошол жерден анан жана какап кетет го тамак. Мен жагамбы дегендечи. Ошол жерден бир башкача болгом да. Сүйүү жөнүндө ышыгып көп нерсени айтсам, жанагы жери бар. Дос балдар болуп чогулуп отуруп, анан ошол жерде эң эме болгон да, мындай. Көргөндө йоо депчи. Жаккан жерлери болсо, мону кийип турайынчы деген жери жаккан. Сен шортиң кийип алат белем, Элдостун шортиң кийип алган да. Ошол жери анан кимдин ойногону? Нурсултандын ойногону. Күлбө, брат, күлбө деген жери жаккан да. Кыз табыш проблема эмес. Мен театр болуп атам. Сопа, ага. Токтотчу, брат. Кыз табыш проблема эмес. Токтотчу, брат. Мондай эле айтсаң, сен кыйкырып кетип атасың, менин ошо кыйкырганга ичкерип кетти. Токтотчу, брат. Кыз табыш проблема эмес дегендей элечи. Ушундай жай эле просто жинин келтип. Токтотчу, брат. Ушундай эле. Кыз табыш проблема эмес. Актерлордон Айжан кыйнады мени, ачык айтайын. Айжанга вот орусча айтып кой десең, бат эле бир эле дубльдан бүтүрүп коет да. Анан комментарийден аз байкап аткандай эле эмнеге кыргызча сүйлөбөйт депчи. Анан кыргызча ойнотоюн десең, такыр эле негизи өзү орусча сүйлөйт да, кыргызча сүйлөп жүрбөгөн. Анан ошентип атып аягында айла жок орусча жана толук актерлук чеберчилигин чыгарыш үчүн айла жок орусча тарттык кээ бир жерлерин. Я пришла, и оказывается, все думали, что я умею говорить на кыргызском. Ну, хорошо умею говорить на кыргызском. Я умею говорить на кыргызском, но это такие основные слова. Там, жакши, салам, кандайсыз, саламатсызбы. Вот. И как-то примерно в таком темпе
Но я все понимаю, то, что слышу. И я пришла, мне дали текст, он был полностью на кыргызском, и мне сказали: на, учи. Вот. И у меня не получалось. Это тот момент, где я ставлю на место байкешку в кафешке, который с шарфом такой красивый пришел, вот, а я его там осадила. И этот момент мы 3 часа, ровно 3 часа снимали, пока мне не сказали: говори на русском лучше. Но там сидели девочки, которые говорили: это же легко. Вот. Но няни, к сожалению, играют бегемай. Түшүндүрчү, мен эмне жакпай атат сага? Жок, баары жакшы. Узун бойлуу. Келбеттүү. Жакшы кийинген баласыз. Анан? Бирок бир кемчилик бар. Стоп. Сериалга дегенде башка эле идеялар толтура болду, бирок ошол моментке, по-моему, элге бир мындай сүйүү окуясы керек болотту, же болбосо ушундай романтиканы каалап турганын байкадык бишилип, ушул сериалга токтодук. Андан сырткары башка идеялар бар болчу. Керкилер жеңилирээк, керкилери оорураак, бирок бул жеңил дагы, оору дагы экөөнүн ортосунда бир жакшы эме болуп берди окшойт. Баланс кармап берди. Айжан экөөбүз биринчи таанышканда экөөбүздү баягы бул башкы каарман, сен башка каармансың деп тааныштырганда бир аз мындай эме болду да. Мындай мага түп келбей аткандай болду да. Анан же мен ордума бир башка бирөөнү көрүп аттымбы, же анын ордуна башка бирөөнү көрүп аттымбы, ошондой болуп атты да. Анан бир аз кыйынчылык болду башында. Ал орусча сүйлөйт, мен кыргызча сүйлөйм. Анан ошентип атып эптеп бир таанышып, кадр артында жүргөндө менден 4 жаш күчү экен. Байке карындаш катары да. Анан бирок Айжандын чыныгы талантын мен ошондо көрдүм, ошондо сездим десем болот. Аныкындай талант бизде азырынча жок го дейм. Мне закрывать или так будем сразу? Можем сразу. Просто был фокус. Знаешь, меня сегодня попросили после 11 никого не впускать. Так что извини, ничего личного. Ну, я не хочу сказать то, что Мингжилкы там какой-то некрасивый и плохой. Ну, просто у всех разные вкусы. Я думаю, у его фанаток он там такой мужчина мечты, но не в моем случае. Вот. Просто, я не знаю, на тот момент у меня был свой молодой человек, и как такой химии я не чувствовала. Мингжилкы вообще мне как брат, да? Да. Сейчас столько людей разочаруются. Зато в девочке он свободен. Я не претендую. Забирайте. Мен ойлогон кыз башкача да, Айжандай эмес. Айжан мындай орусча сүйлөп, шаарда чоңойгон, ошондой кыз го. Мен болсом мындай жөнөкөй эле, карапайым. Ну, на самом деле, все сложнее, допустим, вы видите на экране, как там мы улыбаемся, какие-то такие моменты короткие, но это все... Мы к этому шли очень долго, мы боролись с вахтершей, мы боролись с погодными условиями, мы боролись со светом, и в итоге так получилось. К нам приходили вахтерши, когда громко пели, вот, и ругали нас. Сами, небось, сейчас сидят и смотрят, да, сериал, такие, это было у нас. Кыйынуучулар биз үчүн өтө көп болду. Эми актерлорго билбейм кандай болот да. Себеп дегенде биз съемка бүткөндөн баардык техниканы жыйнап барып үйгө барып бир 2 саат, 3 сааттан уйку болот, кээде бир ашып кетсе 5 саат. Анан ошол эле кезде параллельно сценарий жазылып атты. Кайра эртеси чыгып атат. Эң башкысы суук, страшный суук болот да. Көбүңөр ойлоп атсыңар азыр могу сериалды булар походу тартып атат деп. Жок, сериал 1 жыл мурун тартылган. Тартылып, даярдап, мынакей буюрса чыгат болуп атканда карантин башталып кетти. Элдос экөөбүз баардык жумушты эле өзүбүздүн мойнубузга алып кылдык да. Ассистент дагы болдук, кээ бир жерден хлопушка да чаап калып аттык. Айтор бизге күн
ар бир күн эле кыйын болду негизи. Ну, это хорошо, как бы отчасти, да. Я заметила, вообще вначале ожидала то, что будут такие парни, которые будут такие, типа, которые, типа, проще себя веди, но, оказывается, есть много воспитанных парней. Там, да, ну, как бы, я, может быть, не всем отвечаю, но иногда я вижу то, что мне пишут, и пишут там, типа, здравствуйте, вы очень хорошо там отыграли, как у вас дела, ну, как бы, не затрагивают, не лезут. И на улице однажды тоже подбежал мальчик. Я думала, блин, сейчас скажет, типа, давайте сфотаемся там. Но он просто подошел, он сказал, типа, удачи вам, вы молодцы, вы мне очень нравитесь. Ну, там маленький мальчик. Вот. Было приятно. Ошол кийим табыш оор болгон. Неге себеп дегенде мен ал Бакыттын образындагы бай адам эмесмин жашоодочу. Анан ошого байланыштуу мен деле ошентип ачык көп кийинбеген адам экенмин. Анан кийим ар кимден сурап, тиги досуман сурап, бул досуман сурап, айтайынбы ушуларды, эмне күлөсүң? Жаңы актерлор менен го оңой эле болду. Эмгек сиңирген артисттерди байке момундай кыл дегенден чын эле битке тартынып турдук да. Анан Айсалкын эже келди, тиги Бакыттын апасы болгон эже. Келип туруп ким режиссер деди да, ичимде мындай бир нерселер жүгүрбөй калды, кан жүгүрбөй калды. Уялгандан балдардын баары мени карашат. Уялып туруп эле мен дедим, саламатсызбы десем, саламатсызбы, мага текст берип коесузбу деп атпайбы. Анда вообще тем более кан вообще эле жүгүрбөй калды да. Анан уялганыман чуркап барып эле алып келип бердим. Evden kızına jolgasın. Makul bir ay olsa bir ay. Bir ay olsa bir ay. Eyvallah. Men çınarı sözümüne... Мы сейчас на том этапе, когда к нам приходят гости, и нам говорят, типа, о, Айджан уже снималась там в сериале. Вот. И они такие, да, она у нас такая. Но у меня, по-моему, только мама полностью смотрит сериал. Вот. Мама плакала пару раз. На второй серии, по-моему. Ну да, мы обсуждаем. Я рассказываю, как там было на съемках. Вот. Так. Ну, а так все гордятся. Болбосо мончалык эле тыйыныбыз бар. Кичинекей эле бир бюджетибиз бар. Кыйратпаган ал бюджет эми чындап келгенде көпчүлүк кинолордун масштабы менен алганда бир күндүк съемкасы деп деле койсок жаңылышпасак керек. Бизде вообще бюджет эле жок болчу. Бюджетибизди экономить этишибиз керек, бирок ошол эле кезде жакшы бир актер керек болотту. И ойлонуп ким бар бизде? Конечно, Азиз Мурадилаев бар. Жалып көрбөйлү. И чалсак менеджер менен сүйлөшүп көрдүк, ушундай Азиз байкени бир чакыра алды дегеле, бир 3-4 күн съемка бар эле, ушундай образда, ушундай ролдо десек, өзүнүн номерин берди, чалышып көрөлү деп. Чалышып сүйлөшүп көрдүк. И түштө сүйлөшсөк, кечинде кайра Азиз байке чалып, мени ролго утверждать эттиңер, ошол жерде мээде мындай трың болуп калды. Биз жөп-жөнөкөй эле балдар. Эчтекен эле кыйрат элек, анан топ-туруп биякта ушундай алып актер мени ролго аласыңарбы, утверждать этиңер дегенде, жок, эмне болуп кетти бул жакта? Барып жолуктук сүйлөштүк. Идея жакты, байке эксперимент катары катышып берди. Аябай жакшы болду менимче. И Айсалкын жайында Азиз байке сүйлөшүп берди, балдарды колдоп коюш керек экен. Бюджет аябай аз экен, ошон үчүн мындай ыраазычылык үчүн эле тартылып коелу. Балким бирдемке болот дегенде. Эки мыкты актерлор менен иштешип калган биз үчүн да чоң бир опыт болду. Анан биринчи, экинчи күнү оор болгон Айжан же башка актерлорду тартып атканда бир дубль болсо мен 1000 дубль болгом. Кайра режиссер ушкан. Ушуп баягы жоопкерчилик деген нерсе бар экен да. Жоопкерчиликти ал кандай айтса мен да ошондой аткарганга аракет кылып, мен кайра барып сурап, оператор мырза Бектен сурап, окшошуп атабы, эмне болуп атат, айтып турчу, мынтип турчу, ката болсо айтып кой.
Это 4-я серия. Там, где супер романтика происходит, и там все такие типа «Вау, как мило!», но в тот вечер было совсем не мило. Я думаю, это был самый тяжелый вечер, потому что в тот день я приехала очень поздно на съемки. Приехала в 9, ребята меня ждали уже с 6 или с 7. Там стояли декорации, и нельзя было откладывать эти съемки на следующий день. Нужно было снять в этот же день. И поэтому нам пришлось снимать. И был ноябрь, было холодно очень. Но я была в одном пиджаке. Я сейчас заплачу. Тупили все, особенно Мингжилкы. Я его обожаю. Потом оператор. Вот. Было, во-первых, холодно. Во-вторых, мы очень долго стояли на улице. В-третьих, было поздно. И в 4 утра, когда мы уже снимали, и уже там немножко осталось, я не выдержала, я заплакала. Еще и папа звонил. Вот. Вот, Бека. Звук жоқ. Беремеймін. Айжанка, мен Пока танцевать өтөрөсүңөр, подтанцовка кылыр эле. Же жабып салчы, üşүт да. Демек, эгерде ошол серияны көргөн болсоңуздар, байкасаңар, даже ужин учурунда баарыбыздын оозубуздан буу чыгып мындай турган. Кызык болсо, сериал тартылып баштады. Тигөө Миңжилкы костюмчан, Айжан кечки көйнөкчү. А биз болсо вообще ак көйнөктөр менен жүрөбүз да, бирок эми кадр сыртында плед менен оронуп атат, бирок ужинге деп алынып койгон вино турат, а вино ичи пустой. Что-то издеп таппай калып, эмне болуп кетти десек, үшүгөндөн бир-экөө бастырып ийиптир ал. Что-то ойлонуп кеттик, эмне кылабыз деп. Кайра жаңы пешкек дегенде тур. Сразу эки напечтатыр, экөө келди, бир бутылканы чакап коебуз, бир бутылканы бияктан эптеп деп жылынабыз деп, ачык айтканда, жашырганда эмне. Ой, тоңугун, жестко тоңуганбыз. Таңкы саат 4-төн өтүп бүттү, баары акырын-акырынан кете баштады. Саат 6-7-лерде уже таң атып атат, биз жанагы баарын чечип, жеткирип берип, үйгө барып жатып, эртеси күнү баары сооруп калганбыз. Анан Элдос айтып аткандай эле, баягы жанында туруп сценарий ошолорго жаза баштады. Кебетесин карап, мына сен ушул жака томпоксуңбу, мисалы. Ушундай бир линия кошо кетели, сен томпокмун жанагы тойбоз ач көз баланын ролун ойно, мисалы айтып атам да. Ошентип атып, жалпы эле өзүбүздүн эле кадр сыртында жүргөн балдар катышып калды. Негизи андай болбойт болчу. Бирок анысына карабай, аябай жакшы сериал болду го дейм да, и бардык адамдын өзүнүн образына төп келишип калгандай сезилди. Я, наверное, больше всех нормально общалась с Аселей. Асель — это наш звукооператор. Вот. Я уже скучаю по ней. Когда она придет лепить мне пятичку? Ну, все остальные, я не знаю. Ну, я просто шучу на самом деле. Нету такого, чтобы я там кого-то ненавидела или специально гнобила. Это не специально. Вот. Ну, я думаю, самой близкой была мне Аселя. Ее не видно, она за кадром, но я думаю, вам стоит на нее посмотреть. Думаю, она классно тоже поиграла. Почему у меня нету подружки там? Почему не Аселя моя подружка в сериале? Мен съемочный группадан айта кетейинчи. Съемочный группада үн режиссер. Асель, мен ошол кызга баа бердим да. Эми мен кээ бир учурда үнүм угулбай калабы же кандай бир кыйнаган эле күндөрүм болгон окшойт. Анан ошондо ачуусу келбей, мындай байке, мындай тигиндей деп. Жакшы кыз да. Ошонусуна баа берем. Чынын айтканда, Таштан деген бала бар. Кийим сурап жүрө берген. Ал бала бир айтасың, болду, сразу эле түшүнөт дагы. Сен оюңдагыда даже андан да жакшы кылып ойноп берип коет. Ошол актер менен негизи иштеген жакты. Калгандары тигилер эми башка роль болуп аткан үчүн биз кынтык кетирип албайлы деп аябай жакшылап тартканга аракет кылдык да. Туулган күн 1-3. Акыркы сөздөр беле. Эми тамаша биздин отуруп иштеп калып кетпейсизби? Бизде съемка учурунда Кукун таанысыңар, Инстаграмга Орукчан баланын ролунда жүрө берген. Ал менен көп эле окуялар болот, бирок баарыбызды күлдүргөн Таштан ийинчегибиз. Ал негизи бизге сериалга как ассистент катары келген болчу, свет,
башка нерселерди бүт тактап туруп энергиясы түгөнбөгөн бала, короче. Ары бери чыгап жүрөт, где-то одновременно бир 10 баланын жумушун өзү жалгыз аткарып коет да. Еще чарчабайт, түнкү саат 12-1де сүдүрөлүп араң басып калсак, ал болсо дагы эле чыгап жүргөн болот. Ошол күлдүрүп атты баарыбызды. Күлдүрүп, маанайыбызды чөктүрбөй, чарчаган учурда настроениянı көтөрүп, иши анын тамашалары бизге өлө катуу өтөт. Иши таштан сага чоң рахмат. Азыр армияда жүрөсүң, балчандардын арасында звезда болуп атсаң керек, бирок молодец, келсең, дагы сен менен көп долбоорлорду ишке ашырабыз. Ха-ха. Жатакана боюнча мындай болгон. Мен өзү Кыргыз экономикалык университетинде окугам. Ошол университеттин жатаканасында тартылган да булчу. Анан жатакананы издеп жүргөн кезде ушул мен сунуштаган элем. Ушул Кеунун жатаканасы бар, жакшы. Бир карап көрбөйсүңөрбү деп, анан бир көрүп, анан жактырган. Анан барып сүйлөшүп, ректорубуз менен ошол Алмаз агайыбыз менен сүйлөшүп, анан макулдашып, ушул университеттин дагы жалпы жааматына ыраазычылык билдирсек болот да. Себеп дегенде бизди да колдоп, ошол жерден өз убактысы менен канча күнгө тартылса, ошончо күнгө берип бизге жардам көргөзгөн. Ал жатакана жашабасак дагы ошол жерде бир студенттик күндүн бир үзүрүн көрүп кеттик. Жакшы бир учурларын кечинде тартылып атканда, түнкү 3-кө чейин тартылып калганда, аякта жатаканада жашап жаткан студенттер үчүн бир аз кыйын болсо керек. Жанагы туулган күн учуру бар го. Ошо туулган күн учурунда кыйын болгон бизге. Ызычуу болуп, бир аз ырдап, кайра вакта келип, ал эжекебизди кайра жибитип, кечирим сурап. Да, это было примерно 3 часа ночи. Я хожу в линзах, потому что у меня плохое зрение. И в этот момент у меня линзы уже были мутные. Мы уже такие джудогонские сидели, друг на друга смотрели. Ну, как бы, если снимать этот момент, то передо мной просто была камера. Я уже устала стояла, но мы этот момент несколько раз снимали. Первый раз не понравилось, второй раз не понравилось, третий раз я уже думала, меня уже там, по-моему, ждали. Я такая, давайте быстрее отснимем этот момент. Вот. Зато я там получилась лучше, чем Менделка. Да? Сезилди. Себеп дегенде сериал чыккан күндөн баштап, эми бир жума чыккандан кийин бир жума эч нерсе болгон жок. Бир жумадан кийин анан башталды да. Мындай сени сериалдан көрүп калдым, сен жана сериалга тартылган баласың деп мечитке барып калганда, Фрунзе народныйларга кирип калганда, ошактын кызматкерлери таанып калганда бир башкача болот экенсиң. Кээде уялып кетип аттым. Ну, я понимаю то, что этот сериал все-таки всем понравился. Хотя я не ожидала, что будет такой охват и столько будет зрителей. Я очень рада. И смотрите сериал «Байкуш». Скоро выйдет 5-я серия. Пожалуйста, не пишите мне в дайрект. Качан чыгат? Я не знаю. Спрашивайте у них. Бул сериалдын эң бир өкүнүчтүү окуясы. Буга чейин Бегимай деген ырды баарыңар эле уксаңар керек. Ал ыр чыга электе мен Курал Чокоевдун сторисинен көрүп калгам. Ал кезде Раматылык Акжол гитара менен силер угуп жүргөн вариантында эмес, башка эле вариантта ырдаган экен. И ошону сразу эле алып туруп эле могурду уксаң деп Нурсултанга угус, мага жакты. Анан жазып баштадык. Мен ага чейин Акжолду таанышуу да эмес экенмин, көрчү да эмесмин. Бир күн Куралбайкеге чалсам, ушундай бала бар Турбаева Акжол деген десем, ооба, мен студиямда иштейт, и мен анын продюсер болом, жакындан баштап дедиле. Хорошо, байке, ошол бала менен сүйлөшүш керек эле, келиш керек эле. Бизге бир ыр жакты Бегимай деген, ошону алсак болобу деп туруп
чын-чынына келгенде башкы биздин каарманыбыздын атын ошон үчүн эле Бегимай деп койгонбуз. Любой ат болмок ал жерде Айзада, там Айнура, Асел, Бермет, любой атты кое бермекпиз, бирок ырга байланыштырып, ошол кезде сразу жанагы эпизод пайда болгон 4-серияда, бирок экөө бийлеп атканда ушулар жаңырыш керек, ушуларды ак жол ырдаш керек деп. Келип сүйлөшүүлөр жүргөндө, в принципе, баары макул болду. Студияга келгенде эле ак жол менен өзү менен жеке тааныштык, идеяны айттык. Курал Байке азыр могу сериалыбызда күндө эртең менен ойготуп, ырдап, элдин баары манайын көтөрөт го, ошол образды ак жол ойномок. Биз ал менен макулдаштык, катышасың, сенин ырың биздин сериалда саундтрек болот, сен ошол ырыңды сериал аркылуу дагы көбүрөөк жайылтабыз элге. Сонун эркен, бул элге жагыш керек деп туруп, жакшы запись кылып калыптыр. Анан кийин сериал башталды 7 ноябрда. Сериал башталгандан кийин 2 күн өткөндөн кийин биз, по-моему, бир 3-4 күндөн кийин общежитияга кирип, ошол жерден тартып баштамакпыз. Ал жакта болсо ак жолдун эпизоддору аябай эле көп болчу. Ошол съемкалар башталаардын алдында кырсыктап ак жол каза болуп калды. Келинчеги достор менен. Биз үчүн бул өтө чоң шок болду. Биринчиден, просто бул адам менен тааныш болуп калган үчүн. Экинчиден, аябай бир күн ичинде полный тарап кетти. Не кылабыз дегенде, айла жок, ошол образды алып салыш керек болду. Бирок алабыз болуп атканда кичине болсо дагы кичине окшоштуруп кетебиз деп Курал Жокоевго сунуштадык. Байкем ак жол жок болуп калды, эми сиз ойноп бериңиз ушул ролду деп. Sen макулдугун берди, ойноду, бирок Курал Жокоев азыр ойноп аткан эпизод бул жана сценарийде бар дегендин где-то 20% десең жаңылышпайсың да, себеби ак жолдун харизмасына же ак жолдун талантына жараша эпизоддор аябай көп жазылган болчу, анын баары чийилишке туура келди, чийилип кетти. Будет момент на Иссык-Куле. Не буду говорить точно именно, что там будет происходить, но мы поехали на Иссык-Куль. Там было много какашек коровьих. А еще у меня была помада никсовская новая. Я в туалете уронила. Знаете, как печально, когда новая помада. Ну, в общем, мы съездили, было весело. Но я думаю, мы там очень мало отсняли, потому что мы не успевали за целый день. Да мы просто с лошадью бегали, вот бегаем. Ай, фокус-то болгон жок. Что-то такое орал. Или когда мы там сидели, дрожали, и они с дроном, этим, мы его пускали там по небу, а мы сидели там и мерзли. Вот. Я такая капризная, да, походу. Какие-то девчонки такие: ой, я бы за роль там убила. Ну, просто я работаю в таких условиях, где тепло, в офисе. Я не привыкла к таким экстремальным условиям. Эң биринчи сериалды көргөзөрдү. Апам ошондо больницада жаткан эле. Больницада жатып алып барып көргөзүп, бир сүйүнүчүн алгам, бир батасын алгам. Андан кийин атама көргөзгөм, атам дагы өзүнүн батасын берген. Азыр дагы сериалды күтүп, батасын берип, сен мындай көп кетпе, сен минтип кетпе, ар бир адам батасын берип атса рахматыңды айт, ар бир адамга ыраазычылыгыңды билдирип тур деп кеп кеңештеринде берип турушат. Сериалдын эмеси жакты мага. Сериалды элдер кадимкидей күтөт экен. Мисалы, мен Фрунзе ТВда иштеримди көп киши билбесе керек, бирок кайдан жайдан мен аккаунтумду таап жазып атышат: сериал качан? Сериал качан чыгат? 5-серия качан чыгат деп жазып атышат. Буйруса жакында дагы ушу күтүүнүн артынан улам дагы биз бир жерден каражат эптеп тапсак, сериалды чыгарабыз, дагы жаңы сериалдарды чыгарабыз. Анан эмнеге сериал тарткыбыз келип атат? Элге окшоп мына кайталангыбыз келбей атат. Эксклюзив болгон жаңы нерселерди байкасаңыздар, бизде кайталанма долбоорлор жок. Мисалы, ырчыларды деле ошо жандуу ырдаткан, ырчыларды баягы билимин көрсөткөн, анан дагы жана башка долбоорлорубуз бар. Биз ушу элден кайталанбайлы, өзгөчөлөнөлү бир жаңылык киргизели деген каналыбыз. Ошол үчүн кандай десем, бизди колдойм деген байкелер кээде колдобой калып атышат. Ошол үчүн айтылган убакта чыкпай калып атат, жаңы долбоорлорубуз да чыкпай калып атат. Азыр бизде
бул жакта ондон ашык тартыла элек деме долбоорлорубуз бар да. Буйруса аны дагы деле күтүп атабыз. Көп кишилер биздин малатсы жакшы кылып атасыңар деп анан айтчу нерсебизди айтсак эле баш тартып коюп атышат. Не экенин билбейм иши кылып. Бизден негизи күнөө жок. Биз силерди күнүгө кубандырганга даярбыз. Биз аны сактап алып не кылмак элек. Бун негизи сиздерге тарткандан кийин дароо эле убагында чыгаргыбыз келет биздин дагы. Анан ошо баардык эле келип каражатка такалып калып атат. Башка сериалдарды көрсөң, кээ бир сериалдарды көрсөң, сразу эле тажап эле деп эле коюп коесуң го. Көрбөй дальше. Муну кадимкидей күтөсүң да. Мен мисалы өзүм ойногондо дагы мен дагы күтүп атам да, элдерде катарындачы. Мен дагы күтүп, качан чыгат болот экен, кийинки сериалда эмне болуп кетет болот экен деп элечи. Сериалды общий көргөндө эми ойноп атып деле аны мындай болот, эмне болот деп ойноп атканда башка нерсе экен, көргөн башка нерсе экен да. В целом сериал тартыш өтө оор жумуш экен. Бир сериал тарткандан көрө лучше 2 кино тарткан оңоюраак экен. Себеп дегенде убакыт боюнча почти ошондой эле чыгып калат. Мисалы 10 серия тартсаң, ар бири 30 мүнөттөн же 25 мүнөттөн болсо, убакыт боюнча 2 кинонун убакыты болуп калат. Убарасы боюнча андан да көп болуп кетет экен. Себеп дегенде кинодо сен 90 мүнөттүк бир окуяны чагылдырып беришиң керек. Бул жерде болсо 300 мүнөттүк окуяны чагылдырасың да. Жанагындай логика издеп, ар бир моменттерди учетко алыш бул нереалдуу болуп калат, если команда чоң болбосо. Биз эске салып койсок, бул жакта командада бир 4-5 бала эле мындай общий иштегенбиз десек болот. Оператор, режиссер, сценарист и башка актерлорубуз биргеликте. Келип кетип аябай эме өтө эле кыйналып калдык. Мага гонорар төлөнгөн жок, башында эле айткан болчу. Анан мен деле гонорар деп күткөн деле жерим жок. Мага монча берсе экен, мен милиция экен деген жокмун. Мен тартылганыма эле сүйүнүп аттым да. Менки эң коркконум ошол окшошкону, окшошпогону болгон да. Анан эми азыр шүгүр эле нормально. Негизи ошо каражат деп көп эле айтып атканымдын себеби башка сериалдарга азыр биз менен чогуу эле чыгып аткан сериалдардын расходу, бюджети $50,000, $100,000 ашат да. $3,500, $4,000 ушул жалпы сериалдын ал ошо кеткен акча биздин жалпы немеде командада бир 10дон ашык киши жүрдүк, ошонун эле курсагына жетти да, курсагын тойгузганга эле. Кээ бир реквизиттерге, бензинге кетти. Анан дагы көбүрөөк акча болсо негизи ошол 10 киши эмес, биз 100 киши иштесек, анда чыныгы баягы кыргыздын деңгээлин көтөрө турган кино чыгармакпыз. Азыр комментарийлерди окуп атам, жакшы кинолор чыгып келатты деп. Эгер колдоолор болсо, мындан да күчтүүрөөк кинолор чыгарганга биз кудуретибиз да жетет, күчүбүз да жетет. Ошентип ойлойм мен. Алыска барбайт болуш керек дегендей ой болгон. Ошол жерде мисалы ошол суммага $4,000, $3,000, $3,500 ошол суммага жакшынакай бир клипти деле тартпайт болуш керек деп ойлойм. Себеп дегенде биз ошондо тартылып аткан учурда эми 20 күн жүрдүк, 20 күндө тартылып бүткөндөн кийин эми көрүүчүсү аз болот. Бир мындай көрүүчүнү топтойт деп ойлогон эмесмин да. Я думаю, она не до конца завершенная. Вообще, любовь такая штука. Пока не умрешь, там ничего не закончится, я думаю. Ну, на самом деле там, я думаю, все понимают то, что все должно закончиться свадьбой. Каждый зритель понимает. Там все пишут в комментариях то, что там будет свадьба. Şu günü tün işteyüz, neyse bir adalcılığa kılgan emez, kol kılgan emez. Şönt iştеп atsan эле туруп туруп эле колуңардан келбейт экен же мындай тигиндей негизи эмнеге антесиздер? Мындай аракет кылып атсаңар, малатсы, сиздерди колдойлу. Каражат жагынан эмес, жөн эле жакшы сөз жазып койгула, лайк басып койгула. Ошондон биз мындай мотивация алып алдыга жол карай иштей берсек, негизи сонун болмок да. Ошол үчүн ар бир көрүүчүгө айта кетейин. Жөн эле жакшы сөздөрүңүздөрдү жазып коюңуздар. Биз сиздерден башка эч нерсе сурабайбыз. Чоң рахмат. Аягында бардыкка биздин көрүүчүлөрүбүзгө тирегначылык, себеп дегенде биз мындайды күттүк же күтпөдүк деген сөздөн алыс эле болгон го. Себеп дегенде биз башында эле сериал тартып баштаганда жакшы бир эл аудитория чогултат дегенге көзүбүз жетип эле турган.
болгону гана чын айтканда эми ачык айтканда бул сериалда биз беребиз, тартабыз деген нерсенин жоктугуна 40% жок деп койсом болот. Ошол 40% жок болгон кезде дагы окуя сиздерге жагып атат. Аябай күтүп атканга караганда биз кубанычтабыз. Ушу азыр бир эле мындай үй айттың деген нерсе бар. Ошо сериалды толук сценарийинде эмне болсо ошонун баарын тартып чыгарганыбызда эмне кетмей келе деп. Демек өзүбүздүн күчүбүздү өлчөп көрдүк. Колубуздан келет экен. Буйруса жакынкы араларда планыбыз бар. Фрунзе ТВ каналы жакшы маанайшат долбоорлордон сырткары сиздер үчүн бир эмес, эки эмес, бир топ эле сериалдарды ишке ашырабыз деп. Алардын бир жок деген экөөсүн буйруса 2021 көрүп каласыңар деген ниет чоң. Ошон үчүн канал менен ар дайым бирге болуңуздар. Себеп дегенде биз Фрунзе ТВ каналы Кыргызстанда эң алдыңкы десек эми балким көбүңөр айтышыңар мүмкүнсүңөр, мындай катталуучулар көп каналдар бар да, же тигиде же буда деп. Жок, биз именно контент чыгарган контентибиз боюнча эң алдыңкы орундарга чыккыбыз бар. Буйруса Кыргыз YouTube ушу менен биргеликте мындай жакшы бир багытка буруу. Жөн эле ушактар эмес, жөн эле мындай жаңылыктар эмес, жөн эле бирөөнүн драма эмес, только эксклюзивдүү жаңы контенттер менен. Ошон үчүн ар дайым биз менен болуңуздар. 2021 жыл буйруса жакшы ийгиликтерди бирге жаратабыз деген ойдобуз. Чоң рахмат. Всем пока!